Батыров Кадыржан Алымович 1956-жылы туулган, улуту өзбек. Өзбек коомунун жетекчиси болуу менен жогорку кеңештин депутаты болууга да жетишкен. Анын коом жеке ишкер катары дагы таанычу. Жалал Абаддагы Өзбек улуттук маданият борборунун вице-президенти болуп турган учурда 2010-жылы Кыргызстанда улут аралык жаңжалды козуткан жана башаламандык уюштурган деп айыпталып, бирок ал өлкөдөн чыгып кеткен. Ал өзү 2016-жылы октябрь айында Азаттык радиосунун өзбек кызматы менен маегинде Кыргызстандан 2010-жылдын 20-майында ошол кездеги убактылуу өкмөттүн сунушу менен сыртка чыгып кеткенин айтып, коомчулукту дүрүп өткөн. Мен 20-май күнү эртеменде шулар менен сухбат кургандан кийин уларды биз ачык tahlifleri şunday bolgandan keyin men çıkıp kettim Jalloatda. Legal çıkıp ketkensiz. Men açık aydın hiç kimge hiç kanaka bir nima desem boladı. Açık aydın menga biror ugroza kelgan yeri yo'q. Men o'z xohishimdan chiqib ketdim. Tushunali, chiqib ketishni aynan kimlar sizga taklif qilgan? Aynan İsmail Isakov, Vakit Alimbekov и Alisher Sabirov. Kimni nomidan? Bu Roza Otunbayeva'nın nomidan. Tamam. Ал эми убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү Кадыровдун бул пикирин четке каккан. Кыргызстанда өмүрүнүн аягына чейин түрмөгө кесилип, изделип, дайынын таптырбай жүргөн Кадыржан Батыров 4-декабрда 62 жаш курагында көз жумду. Ал Украинанын Одесса шаарында жан берген. Бул кабарды Эркин Европа азаттык өзбек кызматына Кадыровдун туугандары кабардын чын экенин тастыкташкан. Мамлекеттик бажы кызматынын мурдагы төрагасы Адамкул Жунусов кармалганы кабарланууда. Бул тууралуу Азербайжандын Новая эпоха интернет порталы жазып чыкты. Андагы маалыматка караганда Жунусов Азербайжандын борбору Баку шаарындагы аэропорттон колго түшкөн. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызмат азырынча бул маалыматты расмий растай элек. Башкы прокуратура июль айында мамлекеттик бажы кызматынын кызмат адамдарына мамлекеттик бюджетке ири өлчөмдө зыян келтирген деген негизде кылмыш жаза кодексинин 304-беренеси кызмат абалынын кыянаттык менен пайдалануу менен кылмыш ишин козгогон. Жана анын негизинде 18-августта Адамкул Жунусовго сыртынан айып коюлган. Жунусов 2013-2016 жылга чейин мамлекеттик бажы кызматынын төрагасы болуп турганда аталган мекеменин башка адамдары менен туруктуу коррупциялык байланышты уюштурган деп айыпталууда. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков 4-декабрда бир катар мамлекеттердеги элчилерди кызматтан алып, айрымдарын жаңылай турганын айтты. Бул тууралуу Спутник жазды. Кыргызстандын Түркиядагы элчиси Ибрагим Жунусов кызматынан алынып, Өзбекстанга элчи болду. Түркмөнстандагы элчи Жаныш Устенбеков бул ордунан алынып, Тажикстанга элчи болуп дайындалды. Буга чейин Кыргызстандын Кытайдагы элчиси Азамат Усенов жана Кореядагы Кыргызстандын элчиси Кылычбек Султандагы кызматтарынан кол жуугандары белгилүү. Тышкы иштер министрлигинин берген маалыматы боюнча Кыргызстандын чет жакта 36 дипломатиялык өкүлчүлүгү бар. Алардын 27 элчилик, 5 башкы консулдук, 1 вице-консулдук жана Тимдин виза пункту менен консулдук агенттиги бар. Мындан сырткары Бириккен Улуттар уюмунда Кыргызстандын туруктуу өкүлчүлүгү иштейт. Төмөндө аты аталган мамлекеттерде учурда элчилер бар жана алар өз кызматтарын жүргүзүп келе жатат.
Тышкы иштер министрлигинин 2018 жылдын 4-декабрында берген маалыматы боюнча учурда 9 мамлекетте Кыргызстандын элчилик креслосу бош турат. Алар Түркия, Кытай, Түркмөнстан, Малайзия, Япония, Индия, Түштүк Корея, Афганистан жана Азербайжан мамлекеттери болуп эсептелинет. Россияда Кыргызстандын элчиси Болот Отунбаев 2016 жылдан бери бул кызматты аркалап келүүдө. Ал экс-президент Роза Отунбаеванын бир тууганы болуп эсептелинет. Ал эми Украина мамлекетиндеги Кыргызстандын элчиси Жусупбек Шарипов 2017 жылы 15 ноябрда бул кызматка дайындалган. Ал учурдагы президент Сооронбай Жээнбековдун бир тууганы. Акыркы кезде өлкөдө бир катар аткаминерлер алмашып, ордуна жаңылары дайындалууда. Калк арасында экс-президент Алмазбек Атамбаевдин учурундагы түрдүү багыттагы министрлер, жетекчилер, элчилер алынып, ордуна өздөрүнүн кишилерин алып келип атат деген пикир айтыла баштады. Алсак жакында эле Мегаком соода маркасы катары белгилүү болгон Альфа Телеком акционердик коомунун логистика бөлүмүнүн башчысы болуп депутат Алиярбек Абжалиевдин бир тууганы Ихтияр Абжалиев дайындалып, бирок бир жума өтпөй коомчулуктун катуу талкуусуна түшкөндөн улам кызматын кайра тапшырууга аргасыз болгон. Алиярбек Абжалиев президент Сооронбай Жээнбековдун кудасы, анын уулу Жээнбековдун кызына үйлөнгөнү белгилүү. Резюмесин берген экен. Анан резюмесин бергенде, анан карап чыгып ошол жака чакырганда бир отделге чакырышты. Анан отделге кирипти. Анан бул эми бир жума мурун болгон нерсе. Анан эми ошону кече бүт баардык журналисттер кайра көтөрүп чыгып, эми ушундай болду деп, эми ал дагы өзүнө катын кылыш керек экен. Бирөө бакпайт башкасы. Ушундай эле көрүнүш Манас эл аралык аэропортунун башкармалык төрагасы Эмир Чукуев кызматынан кеткенден кийин кайталанды. Төрагалык милдетин аткаруучусу болуп Манас аэропортунун Бишкек филиалынын башчысы болуп иштеп келген Мирлан Бегалиев дайындалды. Бирок ага чейин бул кызматты 24 KG агенттигинин маалыматына алайык. Өкмөттүн аппарат жетекчисинин орун басары Эмилбек Бусурманкуловдун агасы Абдималик Бусурманкулов жетектемек болуп, анын аты дагы чуу жаратып, бир сутканын ичинде башка жетекчинин ысымы аталган. Анткени менен төрагалык милдетти убактылуу аткаруу милдетин аркалоого дайындалган Мирлан Бегалиев белгилүү Крим авторитет Камчы Көлбаевдин кудасы экени айтылууда. Мындай маалыматтардан кийин коомдо учурдагы бийлик бутактарына өздөрүнүн кишиси коюу ыкмасы жүрүп, билинип калган учурда алмаштыра салып жатат деген көз караш пайда болду. Мындан улам ушул маселенин алкагында жогорку кеңештин кээ бир депутаттарына суроо салып көрдүк. Алардын айтуусу боюнча учурдагы жаңы жетекчилер калыс дайындалып жатат. Жаңы келип аткан министрлердин мындай өзүнүн иштери жанакы эле Улукбек Кормонов, анан министр туризма, культура министрлигине келген министр иштерин аябай эле жакшы алып барып атышат. Ошондуктан мен ойлойм, бул жөн эле тиги мурунку министрлер жөн эле алынган эмес. Анан мына жаңы келген министрлер биздин өлкөбүздүн мындай өнүктүрүүсү үчүн чоң салым кошот деп ойлойм. Жаңы жылдан кийин структураны алып келебиз деп атат. Ошондон кийин гана айтканга мүмкүнчүлүгүбүз болот да. А так баягы эски эле правительство баш эле алмашты, калган алмаш элек. Ошону менен иштеп атышат азыр. 1-2 министрлерде алмашып кетти. Өкмөт ишке киришип жатканда шашылыш түрдө мурдагы курам киргизилип калгандыгына байланыштуу жаңырган жылы жаңы структураны алып келе турганы белгилүү болду. Негизи өкмөт бул структураны үстүбүздөгү жылдын сентябрында эле сунушташы керек эле. Мурункуда өкмөт өзүнүн курамын бекитип атканда баягы срочном порядке деп туруп эски курам менен кирип кеткен, бирок жумуш үстүндө иштебеген же болбосо өзү жумушту алып кете албаган министрлерди өкмөт мүчөлөрүн алмаштырууга алып келем деген убадасы бар болчу. Ал структураны да өзгөртөм деген убадасы бар болчу. 1-сентябрга чейин алып келе алган жок, эми жаңы жылга жаңы структураны алып келем деди. Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги жаңы жыл майрамдарына карата 2019 жылдын 1 январынан 7 январына чейин, ал эми май майрамдарынын 9-12 майды эс алуу күндөрү катары жарыялоону сунуш кылды. Министрлик мындай сунушту мамлекеттик мекемелерде иштегендердин эс алуу күндөрүн туура колдонуу максатында жана жарандардан түшкөн суроо талаптардын негизинде иштелип чыкканын билдирди. Мыйзам боюнча жумушчу күндөрү болуп саналган 2, 3, 4 январ кийинки эс алуу күндөрүнө туш келген майрамдарга которулмакчы. Учурда бул токтомдун долбоору өкмөттүн расмий сайтында коомдук талкууга чыгарылган.